мына больницаларга методикалык жардам көрсөткөнгө ушу шарт түзүп берсеңиздер, ушу чоңулайда болгону бир гана УЗИ, бир рентген аппарат бар экен. Айыл 100 километрден келип бир УЗИге же рентгенге түш үчүн 100 километр аралыктан келип элдер кыйналып атышат. Ал жакта высокогорья 3000 метрден бийик деңиз деңгээлинен жашоо шарты өтө мындай оор. Ошондуктан саламаттык сактоо министрине ушул методикалык жардам берип, врачтарды жөнөтүп, элдин ден соолугун бүгүнкү күндө пандемиядан, коронавирустан адамдар айылдарда билинбей көп өтүп кетип атат деп атышат. Ошого жардам берүү жагыны сунуштасаңыздар, урматтуу төрага.